Биз үмүт менен жашайбыз. Пандемиянын экинчи толкуну болбойт деген үмүтүбүз чоң. Сөз эркиндигин сактай алабыз деген ишеним бар. Биз эркин дем алып, эркин сүйлөгүбүз келет. Жогорку Кеңешке келүүчү адамдарга негизги талаптар: компетенттүүлүк жана мыйзамдарды жакшыртуу. Биз сөз эркиндигин сактап калабыз жана аны чектөөнүн бардык аракеттерине каршы күрөшөбүз. Биз күчтүү элбиз жана бакубат жашоого татыктуубуз. Жаштыкты жана тажрыйбаны айкалыштыра турган мезгил келди. Бир бол, биз даярбыз. Саламатсыздарбы, урматтуу достор! Эркекче мелдеш долбоору Асад Продакшн YouTube каналы жана Ош ТВ телеканалында. Бүгүн биз Садык экөөбүз ойлонуп ойлонуп, эмнеден мелдешебиз деп туруп, китеп окуп келдик. Минутага коебуз, бир минуттун ичинде ким көп китеп окубайм болуп атат. Саламатсыңарбы? Эмне буну тандап? Эмнеде үч китеп турат ба, кайсы бирин окуйсуң? Кайсын тандап? Жок, сага мен тандап берем, мага сен тандап бересиң. Экөөбүз бир китеп тандап туруп, анан ошол жерден каалаган бетин ачып туруп, ошол жерде оку деп мелдешейин да. Болуптур. Ошондо эркекче болот да, туурабы? Болуптур, болуптур. Кайсы китеп? Муну боло берейин. Эмнеге? Биздин залкар жазуучубуз, кыргыз элин дүйнөгө тааныткан Чыңгыз Айтматовдун «Тоолор улаганда» деген. Ушуну окуйбуз. Сен баштайсыңбы, мен баштайынбы? Өзү китеп окуганга дагы көп. Өзү биринчи сабак суроо да, өзү өмүрүңдө канча китеп окугансың? Мен 11-класска чейин көп китеп окуганмын. Алгебраларды дейсиңби? Алгебра, химияларды окугам. Химия. Негизи мектептен кийинби? Мектепке чейин деп, өмүрүңдө дейм, өмүрүң. Өмүрүмдө мындай жөн эле өзүм кызыгып алган окуган китептерим 5-6, көп эмес, 5-6 эле китеп окугам бирок. Болот. Окупсуңбу? Сенчи? Мен эле ошо 5-6, 10 чакты окугам. Кайсы китеп мисалы? Чыңгыз Айтматовдун баардык чыгармаларын, «Сынган кылыч», «Келген», ошолорду эле окугам да, эми жаңы чыккан китептерди окуганга эми окуйн деп аракет кылып баштадык. Сен баштайсың, а? Урматтуу мекендештер, кыз келиндер жана кош бойлуулар, сиздер үчүн врач-гинеколог Назгүл Нурматова жогорку сапаттагы гинекологиялык кызмат көрсөтөт. Жыныстык жактагы жугуштуу ооруларды дарылоо, бойго бүтпөөнүн сактануу жолдорун үйрөтүү, спираль салуу, спираль алуу, бойдон алдыруу, кош бойлуу аялдарды учетко коюу, эрозияны дары менен күйгүзүү, УЗИ. Байланыш номери 8925 978 60 36. 1, 2, 3 деп. Даярсың, а? 1, 2, 3. Арсен Саманчин капилет жерден бөрү зынданга кабылып калгансып, кыймылды унутуп, бир кездеги кээри жок классташынын кара башка күн түшүшү каргашалуу максат оюн алда кудайлап, сезим туйгусун өчүрүп, өзүн өзү тирүүлөй өлтүрүп туруп укту. Кара мүртөс тагдырдын жалгыз башка салганынан кантип чыгып кетүүнүн бир айласын таба албай каңырыгы түтөп турду. Бирок аны ушул абалда кандайдыр бир күй өз кайраты анын. Стоп. Эсептейбиз, достор. 1, 2, 3, 4, 5, 90, 91. Баягы күлбө деген менен 92, а? Анан баягы эмнеде бир кыйналып кеттим да, ультиматум дедим го, эмнеде? Ультиматум. Ошону эми экиге эсептеп койдум, 93 чыгат. 93. Эми мага бир бет ачып бер. Эй, Кудай, өзүң колдо. Даярсыңбы? Секундада. Окуганда ушундай болуп калат экенсиң, көзүмчүлүк үндөрүң титиреп. Кетти? Кетти, 1, 2, 3. Окуп атат да чынбы? Не токтотосуң? 1 минуттан 5 секундта бул дейт. Мынтен жакшындай оку, окуганыңда мындай кичине эл меникинчелик түшүнсүн да. Мен түшүндүрүп берсем болду андан кийин. Эмне деп? Бурулуштан бирөө келет анан кийин. Арсен. Нормально оку. Эркекче болсо мындай айтып койгула, э. Дайым ушундай кылатпы? Качан мен дайым ушундай кылам? Сен кыласың ушундай дайым. Сен башың чоң болуп атпайбы? Тиешеси жок нерсени айтып. Көзүм кичине болуп атпайбы, чынбы? Даярсың? Токтоп турчу, мен эмне эле уюшуп атат. Китеп окуганда шөлөрүң уюшуп кетет. Өзү көзүм менен мынтип окуп коюп кете берет элем. Муну оку. Мен өзү үйдө мынтип окуп кетем да, баракта кете берет элем дагы. Сүрөттөрүн көрүп кой. Анан жатып алып мынтип окуйт элем да. Жатып алып окум. Айырмай ак мен коем болду. Эй, Кудай, бисмилля. Бир, эки, үч, кетти. Бурулуш буйтка жерлерде гана ылдамдыгын азайтпаса, ал жакшы эле айдап келатты. Жанагы жүк тарткан машиналарды кытай машиналары деп коюшат. Алар бул жолдо ыйлап келишет. Ошолордун жанынан өткөн сайын өзүнүн өзү жеңилдеп, кандайдыр бир жүктөн бошогонсуп, терең дем алат да, анан ал ушуларды көрүп туруп, кандай жашоо керек, эмне кылуу зарыл деп ойлоно берди. Ушул мекен кекенгени кек алдырып тынчуудай. Анткен болду да. Ант болуп калды. Анткен, эми ант болупту. Ант чегип чейин эсепте баары көбүрсө сөз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 99, 100. 1, 2, 3, 7, 18, 19, 20, 21. 4 алдым мен. 4 алдым. Мен чыдабайм, мен башта. Сен кыйын теманы тандап берип коюпсуң. Болбой калып башынан окушабыз деп туруп эле. Мына орусча китеп алып келдим. Орусча окушасыңар. Орусча. Основание, задание. Давай какаңды күлгөнчө ооба. Достор, биздин үстүбүздөн күлмөй жок. Чындыгында эми көптөн бери китеп окуй элек. Окуганбыз эми. Орусча окубаганыбызды айтам. Даярдыңбы? Мен баштайм да. Эй, Кудай. 1, 2, 3, кетти. Универсальный способ увеличения надежности и повышения долговечности любой строительной конструкции, увеличение расхода материалов для изготовления несущих конструкций и ограждения с правильным распределением его между отдельными элементами. Однако этот способ нельзя считать приемлемым. Приемлемым, особенно для таких различных неисправностей, многоплановая. Бунун ар бир тамгасын эсептеп эле. Кайра мына келдиңби? Нормально окудуң, садак, мен мынчалык окуй албайм. 1, 2, 3. 70, 71, 72, 73. Орусча окушам дегендер болсо керек. Орусча окушам дегендер болсо керек. Сен деле ошол жерден окуй бер. Сен мынасын оку, сен мынасын оку, ылдыйдын оку. При дегенден. При дегенден баштачы. По-любому бияка чейин жетпейсиң чынбы? Эмнелерде бүтүп калат дейсиңби? Өзү мынча эле сөз турат, бирок ошого жетпейсиң. Давай, кетти. 1, 2, 3. При проектировании конструкции используется расчетная модель, прогнозирующая надежность и долговечность конструкции. Эта модель должна учитывать реальные закономерности загрузок и воздействия возможности появления больших нагрузок за длительный срок эксплуатации. Нормативные значения, и это должно учитываться в материале. Стоп. В материал. Матени кошайын. Кош. Мате 1, 2, 3, 4, 5, 6, 80, 81, 82, 83, 84. 84. Эркекче мелдеш болгондон кийин эркекче мелдеш. Болду, эмне кылайын? Кысасы, мен эс алып келем, ошо сен кызмат кыласың. Болду, келиштик. Я знаю, выпадает шанс одному из ста, и все встает на свои места. Я шел и пришел час моего шоу, поверь, я достучался в эту. Да, достор, кале утулду. Жа айттым, мен эс алам, сен мага кызмат кыласың. Ушу мен ушундай сонун эс алышым. Ушу алып келдиң го, эс ала турган жерге эс алып тур, э? Келдим, мен жөн эле жата берсем эле салып калбайм да. Гитаранын агасына ырда бир жай. Музыка угуп, музыка угуп, мынтип көз жумуп, эмне? Болду. Гитара угуп эс алам. Жайба. Жай музыка. Сүйүмдүү сага болгон ушунча да эзесиңби, сага арнап ырдап жатам, сүйүмдүү сен сезесиңби, сага арналган ак сүйүүнүн Кадырына жетесиңби макул болуп мени менен? Каяктан болот элең? Кара Суу. Кара Сууга кетесиңби макул болуп мени менен? Октябрь. Октябрга кетесиңби? Шобураганан чечим. Коштоп тур, ай ай ай. Кызыгамын сага, кызымсылык мүнөз, кызыл гүлүм сен менин. Ай ай. Көчөдө мен көрсөм кызганамын, сулуу селким сен менин. Ай ай ай. Кече келсем биге сен да жүрдүң, көп кыздарга аралаш. Вай вай вай. Көп жигитти кызыктырат сенин ичке сындуу чып белиң. Делбир модель бирим. Ай ай ай. Делбир модель бирим. Ай ай ай. Сенсиң менин делбирим. Ай ай. Делбирим, ай делбирим. Стоп, стоп. Болобу? Мындай болсо мен кошулуп ырдап калат экенмин да, э? Сен ырдаган жоксуң, ай ай деп эле жатасың. Жок, мен ырдабашым, ай ай деп беришим керек да мен. Түшүнбү? Эмне бериш керек? Мындай кылчы. Аккордеон алып келчи бар. Аккордеон билбейм да мен. Жок, аккордеон ойной турган адамды тап да, мындай артисттер бар го, артист алып келчи бар. Азыр мен мындай куб суп дейм, мындай аккордеон черткен артист пайда болот. Кандай? Мен секирчимин, куб суп деген ырчы пайда болуп калат. Кай кылчы? Куб суп. Мына. Ой, ой. Ой, сен сыйкырчы окшойсуң а? Жакшысызбы? Кандайсың? Жакшысызбы деп калдым. Эс алуу жакшы экен, а? Азыраак сүйлөп айт, ырдасын. Ушундай болуп калды эми. Эмне, жайынанбы? Жай, жай, жай ичерсиң. Жайынан. Жагымдуудан. Жагымдуулардан ырдайын. Өткөнүмдү эске салбастан, өктөм сүйлөп үчүн албастан, өксүтпөстөн ардакталсаңыз, өлгүчөктүү болом сизге шам. Өксүтпөстөн ардакталсаңыз, өлгүчөктүү болом сизге шам. Таппай баскан тургандан, кызганбастан достон душмандан, кечиримдүү болуп койсоңуз, кыяматтык болом сизге шам. Кечиримдүү болуп койсоңуз, кыяматтык болом сизге шам. Сага жага турган ырлардан ырдайын анда. Өттү күндөр кубалашкан көп эле, жытын иске өрөн толгон гүлдөрдү, өттү баары эле ордун кусанып, ал тарапта жалгыз калдың сен өзүң, ал тарапта жалгыз калдың сен өзүң, жалгыз калдың сен өзүң. Өттү жаштык өзгөчүнө ишенген, Текеберлик издеп жалаң чындыкты, турмуш бийлеп кезектеги жашоомдон, сүйүп кеттим кара тору бир кызды, ээрчип кеттим кара тору бир кызды, кара тору бир кызды. Ой, молодец, молодец. Укам неме кылчы баягы? Не? Ошону ырдап берчи. Кандай ука? Мен атаңан эле 5 жаш кичинекеймин. Нормально болсоң. Каяктагы адамдар келип алгансың, не? Мен сага айтсам келемин го. Зато жакшы ырдайбы экен? Эмне мага бул деди. Айттым, нормально, шаңдуу ырдасың. Түшүндүңбү? Жакшыбы? Шаңдуудан ырдап кой. Мага. Ала качып бир сулууну алыш керек. Басак алып машинеге салыш керек. Кеч киргенде алышып, келип мени жарышып, жеңелерим чарчады, эс учунан таанышып. Келин кетсе кеп болот, кыздын бети жок болот, анан үйү сот болот, үйө ала жок болот. Ошентсе да өлбөйт экен кыргыздын жигиттери. Калыбек, четкен жакты. Мындай күлдүрүп ырдасыңчы мындай. Күлдүрүп, а? Жаштык кезирин ырдайлы, жабында ойноп жыргайлы, жаштыгың өтүп кеткенин тиштериң айтып турбайбы, жаштыгың өтүп кеткенин тиштериң айтып турбайбы. Көрдүңбү, сен карып кеткениң бузар билип калыптыр, э? Ооба. Тиштериң айтып кой деп. Ошого брекет коюп алгам да тиштериме. Ушунда бул мен жөнүндө айтты да. Жок, мен жөнүндө эле ырдады окшойт. Бул жакшы чалат экен го, бирок бети жакпады магачы. Мончу. Айтчы мындай, нары карап ырдасынчы мага. Бир кызмат кылып берем. Күчтүү экен, а? Күчтүү, алып келдим да сага, досум. Каяктын тобу мындай. Менин акем болот да. Аттан түшсө да эрден түшпөй турган адам экен, а? О, эр жабышып калган да буга. Ой, молодец. Болду, жактыбы? Тойго чакырыш керек экен муну. Керек болсо тойду буга чакырыш керек. Кыргызстанда эң заказы көп аккордеон ушул болот. Акебиздин аты Тынчтык. Тынчтык аккордеон деп тааныйт баардыгы. Рахмат, Тынчтык аке, сизге дагы. Андыктан, урматтуу достор, Асат Продакшн YouTube каналынан катталыңыздар, комментарий жазыңыздар, лайк басыңыздар жана Ош ТВ телеканалынан алыстабаңыздар. Универсал эркекче мелдеш. Я знаю, выпадает шанс одному из ста, и все встает на свои места. Я шел и пришел час моего шоу, поверь, я достучался в эту дверь. Я знаю, никогда не был успех так сладок, забудь навсегда тот горький осадок. Я шел и пришел час моего шоу, поверь, я достучался в эту дверь.